Жалал-Абаддагы мунай базадан чыккан өрт саат 17:25'те чектөөгө алынды. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Өрт өчүрүүчүлөр тилсиз жоо менен 7 сааттан ашык убакыт кармашып жалынды чектегени айтылат. Азыркы тапта өрттү толугу менен өчүрүү иш аракети жүрүп жатат. Белгилей кетсек, мунай базадагы өрт бүгүн 10-майда саат 14 чамасында чыккан. Жеринде 10 өрт өчүрүүчү уна, 2 автошаты жана Жалал-Абад аэропортунун 2 техникасы менен иш алып барышууда. Мындан сырткары Ош облусунан дагы кошумча өрт өчүрүү бөлүмү тартылып, көбүк алынганы кабарланган. Кырсыктын кесепетинен бир өрт өчүрүүчү жана мунай базанын кызматкери жаракат алып ооруканага жеткирилген. Тегерек четинде жашаган 2000 тургун эвакуацияланды. Мунай базасы Томас Эйко компаниясына таандык. Анын жетекчилеринин бири саясатчы Камчыбек Ташиевдин бир тууганы Казыбек Ташиев экени белгилүү болду. Маалымат булагы Говорит ТВ сайты. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 10-майда өлкөнүн улуттук банкынын төрагасы Толкунбек Абдыгуловду кабыл алды. Эске салсак, 1993 жылы 10-майда улуттук валюта сом жүгүртүүгө киргизилген. Мамлекет башчысы улуттук банктын төрагасын жана банк чөйрөсүнүн кызматкерлерин Кыргызстандын банк кызматкеринин күнү менен куттуктап, өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн эмгектенүүнү каалады. Жолугушууда ошондой эле банктарды түндүк ведомстволор аралык электрондук өз ара аракеттешүү системасына кошуу, банк кызматтарын көрсөтүүдө жаңы технологияларды колдонуу, насиялардын үстөгүн азайтуу, эл аралык акча которууларды жүргүзүү учурундагы тоскоолдуктарды четтетүү боюнча пикир алмашуу болду. Нарындагы Миңбулак деген белги 250 000 сомго жасалганбы? Нарын районуна караштуу Миңбулак айыл аймагына сиздер көрүп турган белги коюлган. Аны жалпы 250 000 сомго коюлганын аталган айылдын тургуну Талайбек уулу Камчыбек элдик медиага кабарлады. Ал урматтуу Миңбулак айылынын тургундары жогорудагы сүрөттө көрүнүп турган долоон ашуусундагы белги Нарын районунун акими Черикпаев Семитей тарабынан 250 000 сомго жасалыптыр. Маалымат сурап кайрылганымда эч кандай катыма жооп бере алган жок. Прокуратурадагы эч кандай чара көрүшкөн жок деп жазган. Маалымат булагы элдик медиа сайты. Жалал-Абаддагы кырсык. Нефти базадагы өрттөн жабыркаган жумушчунун абалы оор. Жалал-Абад шаарынын Көгөрткеч районундагы мунайды кайра иштетүүчү нефти базадан чыккан өрттүн кесепетинен 3 адам ооруканага жеткирилип, анын экөө биринчи жардам алып үйлөрүнө кетишкен. Ал эми Созак районунун 24 жаштагы тургунунун абалы оор бойдон калууда. Жалал-Абад облустук клиникалык ооруканасынын башчысынын орун басары Арстан Алымбаевдин айтымында учурда дарыгерлер тийиштүү аракеттерди көрүшүүдө. Бизге 3 бейтап кайрылды. Оор абалда жаткан бейтап нефти базанын кызматкери экени айтылууда. Анын денесинин 50% күйгөн, абалы оор. Ал эми өрт өчүрүүчү кишинин бети жана мойну күйгөн. Дагы бирөөсү жаракат алган. Экөө тең биринчи медициналык жардам алгандан кийин үйлөрүнө чыгып кетишти, деди Арстан Алымбаев. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Дайыр Исмадияровдун унаасын уурдаган жаран жол кырсыгына кабылды. Ырчы Дайыр Исмадияров унаасын уурдаган жаран жол кырсыгына кабылганын айтат. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы жеке баракчасына билдирүү калтырган. Ал окуя 29 апрелге караган түнү болгонун билдирди. Түн ичинде үйдүн короосунда турган унаамды уурдап кеткен. Бул боюнча Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнө кайрылган. Териштирүү иштеринин негизинде уурдаган жаран жол кырсыгына кабылыптыр. Авто унаамды уурдап жараксыз абалга келтирген адамдын тирүү калганына сүйүндүм. Унаамды уурдап кеткен адамдын аты жөнү такталып, сүрөтүн дагы алдым. Бирок учурда карматпай качып жүрөт, дейт ал. Дайыр Исмадияров темир табыларын айтып, уурдаган жаранды бетме-бет сүйлөшүүгө чакырды. Анын айтымында унаа 3-4 күн мурун уурдалып, чектүү жол кырсыгына кабылгандан кийин унааны Бишкек шаарынын Манас проспекти менен Горький көчөлөрүнүн кесилишине таштап, өзү качып кеткен. Камера аркылуу анын өздүгү такталды. Унааны милиция кызматкерлери 2 саатка жетпей табышты. Уурдаган адам 3-4 күндөн бери табылбай жатканына таң калдым, дейт ырчы. Ал буга чейин социалдык түйүндөгү баракчасына унааны уурдап кеткен адамдын аты жөнү такталганын жазган болчу. Кыргызстанга келген туристтерди министр өзү тосту. Манас эл аралык аэропортунан жайкы сезон башталгандан бери биринчи болуп келген туристтер салтанаттуу түрдө тосуп алынды.
Бул тууралуу маданият, маалымат жана туризм министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Туристтер Польшадан келип, аларды министр Азамат Жаманколов менен орун басары Максат Дамир уулу тосуп алды. Туристтерге электрондук карталар берилди. Анын жардамы менен телефон аркылуу Кыргызстандын кооз жерлери тууралуу жалпы маалымат алууга болот. Ошондой эле картанын жардамы менен мейманкана, ресторан жана такси сыяктуу тейлөө кызматтарында жеңилдиктер каралган. Андан сырткары турист өзгөчө кырдаалга кабылган убакта картанын жардамы менен жүргөн жери тууралуу маалымат бере алат деп айтылат маалыматта. Сынамык долбоор боюнча карталар азырынча Манас аэропортунан гана берилет. Эгер ал ийгиликтүү ишке ашса, башка көзөмөл өткөрүү пунктуларынан бериле баштайт. Маалымат булагы Спутник Эжи сайты.